Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Rasulillah. İnşallah Menhec-i Salik'in kitabından sağ dolantabыз. Өткөнкү сабакта намаздын сыпаттарын окуп баштаганбыз. Жана Фатиханы окуп, Фатихадан кийин сүрө окуп, рүкү кылууга жеткенбиз. Иншалла бул сабакта ошол сабакты улантабыз. Бул алым айтып жатат: "Сумма юкаббиру лир-руку'." Андан кийин рүкү кылууга такбир айтат. Аллаху акбар деп такбир айтат деди. Бұл такбир айтуға дәлел биринчи ижма болгон алымдардын арасында ижма. Экинчиси Сахих Бухари Муслимде келген хадисте Абу Хурайра радhiyallahu anh айтат: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам юкаббиру хина ярка. Пайгамбар рүкү кыларда такбир айтат эле деди. Бул алымдардын арасында талашсыз маселе. Намазга рүкү кыларда Аллаху акбар деп, ошо рүкүгө баратканда Аллаху акбар деп айтыш керек. Мунун сыпаты турган жерден Аллаху акбар деп айтпайбыз, же болбосо рүкүгө жеткенде айтпайт, ошо рүкүгө баратканда ошол ортолукта айтылат. Аллаху акбар деп рүкүгө жеткиче чейин ошол ортолукта такбир айтылат. Андан кийин рүкү кылат деди. Рүкүгө далил Аллах Таала Кур'ан Каримде айтат: "Я айюхаллазина аману рук'у васджуду." Эй иман келтиргендер, Аллахка рүкү кылгыла жана сажда кылгыла деди. Жана ошондой эле Сахих Бухари Муслимде келген хадисте Абу Хурайра радhiyallahu anh риваят кылат. Пайгамбарыбыз намазды үйрөткөндө рүкү кылгын деп айтты. Жана бул маселеде дагы алымдардын арасында ижма болгон. Рүкү кылганда дагы биз башында айтып өттүк, колуну көтөрөт. Аллаху акбар дегенде колуну далына чейин көтөрүп рүкү кылат. Андан кийин бул алым айтып жатат: "Ваядау ядайхи аля рукбатайхи." Колдоруну тизесине коёт. Рүкү кылганда эки колуну эки тизесине коёт. Эки тизесин кармайт. Колдоруну ачып, манжаларын ачып, тизесин кармайт. Буга далил Сахих Бухариде келген хадисте Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам намаздын сыпаттарын айтат: "Амкан ядайхи фи рукбатайхи." Эки кол менен тизесин кармаган дейт. Андан кийин айтып жатат: "Ваяжалу расаху хияла захрихи." Башыны далы менен бирдей кылат дейт. Рүкү кылганда башыны ылдый кылып түшүрбөйт, же болбосо башыны өйдө көтөрбөйт. Далы менен бирдей кылып, далыны дагы рүкү кылганда тегиз кылып созуп, андан кийин башыны ошол далы менен бирдей кылат. Буга далил алымдардын арасында ижма болгон. Бул алымдардын арасында талашсыз маселе. Демек, рүкү кылганда тизени кармап, далды тегиз кылып, башты дагы дал менен бирдей кылуу керек. Андан кийин айтып жатат: "Ва якулу субхана раббиял азим юкаррируху." Эми рүкүдө кайсы зикирди айтат дегенде, "Субхана раббиял азим" деп айтат деди. Жана аны кайталайт деди. Кайталаганда канча жолу кайталаш керек дегенде, алымдар эң азы 3 жолу. Же болбосо андан көп дагы калашынча кайталаса болот деп айтышат. Эми бул дуа ушул зикирди айтууга далил Хузайфа радhiyallahu anh риваят кылган хадисте Сахих Муслимде келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам рүкүдө "Субхан раббиял азим" деп айтат эле деди. Демек, рүкүдө ушул "Субхан раббиял азим" деп айтуу бул сүннөт. Жана аны алымдар аднал камал, толуктун эң төмөн деңгээли бул 3 жолу деп айтышат. Жана 3 жолдан көп дагы 5 жолу, 7 жолу, 9 жолу айтса болот. Канча көп айтса дагы болот рүкүсүндө. Андан кийин айтып жатат: "Ва ин кала ма залика хала руку'ихи ва сужудихи субханика Аллахумма раббана ва бихамдика Аллахумма гфирли фа хасан." Эми ушу рүкүдө дагы, саждада дагы "Субхан раббиял азим" деп айткандан кийин "Субханика Аллахумма раббана ва бихамдика Аллахумма гфирли" деп айтса, бул жакшы деди. Бул кошумча, жанакы дуага эле зикирге кошумча зикир. Ушуну айтса дагы бул жакшы деди. Буга далил Сахих Бухари Муслимде келген хадисте Айша энебиз риваят кылат: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам саждасында жана рүкү кылганда ушул дуаны көп айтат эле деди. "Субханика Аллахумма раббана ва бихамдика Аллахумма гфирли" деп ушул дуаны көп айтат эле деп айтты. Демек, "Субхан раббиял азим" дегенден кийин ушуну айтуу дагы бул сүннөт. Андан кийин айтып жатат: "Сумма ярфа расаху."
Андан кийин рүкүдөн ошону айтып өткөндөн кийин зикирлерди башын көтөрүп турат деди. Буга dalil Sahih Bukhari Müslim'de kelgan hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kişiye namaz öğretkende aytты: "Summa rfa hatta ta'tadila qa'iman." Andan keyin tüz bolup turganга чейин башыңды көтөргүн dedi rüküdөн. Rüküdön turganda keybirkiler rüküdön turganda darab эле кайра саждага шашылат. Бул намаздын туура сыпаты шашпаш керек. Самиаллаху лиман хамида, Rabbana ve lekal hamd деп rüküdön turgandan keyin tüz тынчтанып турганга чейин туруу. Андан кийин сажда кылынат. Айтып атат, ошентип рүкүдөн тургандан кийин Самиаллаху лиман хамида. Ошо рүкүдөн туруп атканда ушул дуаны айтат деди. Самиаллаху лиман хамида деп. Ин кана имаман ау мунфаридан. Эгерде имам болсо, же болбосо жалгыз окуган болсо өзү ушул дуаны айтат деди. Рүкүдөн туруп баратканда Самиаллаху лиман хамида деп имам айтат, же болбосо жеке өзү окуган адам айтат. Ал эми имамдын артында турган адам бул Самиаллаху лиман хамида дегенди айтпайт деп айтылат. Буга далил Sahih Bukhari Müslim'de kelgan hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytат: "Fa iza qala", egerde imam Samiallahu liman hamida deb aytgan bolsa, sizlar faqulu Rabbana va lakal hamd. Артындагылар Rabbana va lakal hamd deb ayткыла dedi. Бул зикир дагы аламдардын арасында талашсыз. Rüküdөн туруп атканда Samiallahu liman hamida деп айтып керек экендигинде аламдардын арасында ижма болгон. Андан кийин айтып жатат: "Ва yaqulul kull". Андан кийин бардыгы имамдагы, имамдын артындагылардагы, же болбосо жеке адамдагы Самиаллаху лиман хамида деп айтып тургандан кийин ушул дуаны айтат деди. Rabbana va lakal hamd hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fih mil'us samai wa mil'ul ard wa mil'u ma shi'ta min shay'in ba'd. Ушул Самиаллаху лиман хамидадан кийин ушул дуаны айтат. Биринчи дуасы Rabbana va lakal hamd. Эгерде ушул менен чектелсе деле болот, Rabbana va lakal hamd деп айткан болсо. Же болбосо ага кошуп hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fih mil'us samai wa mil'ul ard wa mil'u ma shi'ta min shay'in ba'd. Ушул азыр окуп өткөн дуаны дагы кошуп айтса болот. Бул дагы сүннөт, жанагыга кошумча кылып. Буга далил болсо, бул дагы Sahih Müslim'de келген Rabbana va lakal hamd дегенде жана далилин айтып өттүк. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям эгерде Самиаллаху лиман хамида деп айткан болсо имам, силер Rabbana va lakal hamd деп айткыла деди. Жана ошондой эле Sahih Müslim'de келет кошумчасы. Rabbana va lakal hamd mil'us samai va mil'ul ard деп ушул дуаны акырына чейин айткыла деп Sahih Müslim'de келген хадисте айтат. Бул жерде бир маселе, бул алым эскерген жок. Алымдар эскеришет, рүкүдөн тургандан кийин колду кайда коюш керек? Колду, эки колду башында намазда тургандай байлап турабы, же болбосо колуну кое берип, жиберип турабы деген маселеде бул алымдардын арасында талаш маселе. Алымдар айтышат, бул жөнүндө эч бир сахих, ачык айкын далил келген эмес деп. Ошондуктан имам Ахмад айтат, ал кааласа кармап турса болот колуну, кааласа кое берип турса болот деп. Алымдар айтышат, бул маселеде эң жогорку, эң алдыңкы алымдардын сөздөрү бул имам Ахмаддын сөзү дейт. Ошол имам Ахмад эмне фатва берген, кааласа колун кое берсе, кааласа кармап байлап турса болот деп айтат. Андан кийин айтып жатат: "Сумма ясjudu ala a'da'ihi sab'a." Андан кийин 7 мүчөсүндө сажда кылат. Кама кала Наби саллаллаху алейхи ва саллям, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан сыяктуу эле, "Умирту an asjuda ala sab'ati a'zam." Мен 7 сөөгө, 7 мүчөгө сажда кылууга буйрулдум дейт. Алал жабаха, биринчи чеке, пешенеси. Wa ashara bi yadihi ila anfihi, жана ошондой эле мурдун көрсөттү. Wal kaffayn wa rukbatayn, жана эки алакан, жана эки тизе, wa atrafil qadamayn, жана ошондой эле эки буттун астылары. Ушул 7 мүчө, биринчиси чеке болсо пешене, экинчиси эки алакан, ошо менен 3 болот, эки алакан менен. Анан эки тизе менен 5 болот. Андан кийин эки бут менен, эки буттун тамандары менен 7 болот. Ушул 7 мүчөгө сажда кылат деди. Сажда кылганда. Бул хадистин буга далил ушул хадисте эди. Бул Sahih Bukhari Müslim'de келген хадис. Андан кийин айтып жатат, саждасында ва yaqulu subhana rabbiyal a'la. Саждада subhana rabbiyal a'la деп айтат деди.
Ал эми сажда кылууга далил пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жанакы айтып өткөн хадисте бир кишиге намаз үйрөткөндө андан кийин сажда кыл деп буйруган. Ал эми сажда кыларда дагы Аллаху акбар деп такбир айтат. Буга далил Сахих Бухари Муслимде келген хадисте Абу Хурайра радиллаху анху пайгамбарыбыз намазын сыпаттаганда ал саждага баратканда такбир айтат эле деди. Бул да Сахих Бухари Муслимде келген. Демек саждага жеткенде эмес, сажда кылардан башында эмес, ошо саждага бараткан ортолукта, рүкү сыяктуу эле ортолукта такбир айтылат. Аллаху акбар деп ошо саждага барып эңкейип баштаганда такбир айтылат. Эми бул жерде да бир маселе, ошо саждага баратканда биринчи тизеси менен түшүш керекпи, же болбосо биринчи алакандарын жерге коюш керекпи деген маселеде бул алымдардын арасында талаш маселе. Бул жөнүндө эки хадис келген. Бирок алымдар бул эки хадисте тең даиф деп айтышкан. Биринчи хадис ошол биринчи колду түшүрүүгө буйруган. Экинчи хадис болсо биринчи тизени түшүрүүгө буйруган. Бул эки хадис тең сахих эмес деп алымдар айтышат. Ошол себептен бул маселеде сахих хадис жок болгондон кийин сахабалардын фатвасына өтө турган болсо, Абдулла ибн Умар деген сахабадан келген, ал биринчи ошол колуну түшүрүүгө буйруган намазда. Демек намазга сажда кыларда биринчи тизен эмес, биринчи эки алакан менен түшүү ушул сүннет деп айтышат. Ал эми саждада Субхан раббиял а'ла деп айтууга далил Хузайфа радиллаху анхудан келес. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам намазын сыпаттаганда айтты, саждасында Субхан раббиял а'ла деп айтат эле деди. Бул Сахих Муслимде келген. Жана бул маселеде алымдардын арасында ижма түзүлгөн. Андан кийин айтып жатат, сумма юкаббир, андан кийин такбир айтат. Биринчи сажданы кылгандан кийин Субхан раббиял а'ла деп айткандан кийин кайта такбир айтып турат деди. Бул такбир айтууга хадисте айтып өттүк, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам намазын сыпаттаганда рүкү кыларда жана сажда кыларда жана эки сажданын ортосунда бүт такбир айтып кылган. Эми биринчи саждан бүткөндөн кийин Аллаху акбар деп отурат. Отурганда айтып жатат, ва яжлису ала риджлихи al-yusra wa yansibu al-yumna wa huwa al-iftirash. Эки сажданын ортосунда кандай отурат дегенде айтып жатат. Оң бутуну баштардын учуну, оң бутунун таманын учуну бүгүп, кайрып, кула жакка каратып отурат. Анан сол бутунун үстүнө сол бутуну жаткызып туруп, оң бутунун тамандарын кайрып, ушинтип отурат деди намазда. Эки сажданын ортосунда. Бул ифтираш деп аталынат. Бул ушул отуруу ифтираш деп аталынат деди. Андан кийин айтып жатат, ва фанизалка фи жамиа жалсатис-сала. Ушундай отурууну намаздын бардык отурганда, ар бир отурганда ушундай отурат деди намазда. Илля фит ташаххудул ахир. Бир гана эң акыркы ташаххудда фаиннаху ятаваррак. Таваррук деген отурууда отурат дейт. Таварруктун сыпатыны азыр айтат. Эми эки сажданын ортосунда ушундай отуруу сүннет экендигине далил Сахих Бухаринде келет. Абдулла ибн Умар деген сахаба айтат. Намазда сүннет дейт, ошол оң бутту бүгүп, сол буттун үстүнө отуруу, сол бутту жайып, сол буттун үстүнө отуруу ушул сүннет деген. Бул алым айтты. Илля фит ташаххудул ахир фа иннаху ятаваррак би ан яжлиса алал ард ва юхрij риджлаху al-yusra min al-khalf al-ayman. Бир гана 4 рекеттик намаз болгон болсо дейт, 4 рекеттик намаз болгон болсо же 3 рекеттик намаз болгон болсо, эң акырында отурганда таваррук отуруусуна отурат дейт. Таваррук отуруусу кандай дегенде айтып жатат, оң бутуну бүгүп, сол бутуну болсо, ошол оң бутунун астынан оң жакка чыгарат дагы жамбашына, сол жамбашына отурат деди. Бул ошол акыркы отурууда, намаздын акыркы отуруусунда ушундай отурат. Бул Сахих Муслимде келген хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам намазын сыпаттаганда ушундай деп отурду деп айтат. Алымдар айтышат, бул отуруу ушул 3 рекеттик намазда 3-чү рекетте отурганда акыркы рекетке, же болбосо 4 рекеттик намазда акыркы рекетке отурганда ушундай отурат деди. Ал эми 2 рекеттик намаз болгон болсо, же болбосо 4 рекеттик намаздын 2-чи рекетинде жана башында айтып өткөн сыпаттагыдай отурулат. Андан кийин айтып жатат, ва якулу раббигфирли вархамни вахдини варзукни важбурни ваафини. Эки сажданын ортосунда ушул дуаны айтат деди. Бул жөнүндө хадис келген. Бул хадисти кээ бир алымдар сахих деген, кээ бир алымдар даиф деп айтышат. Бирок алымдар айтышат, бул
эки сажданын ортосунда дуа кыла турган жер деп айтышат. Кээ биркилер эки сажданын ортосунда такыр эс албай эле шашып окушат. Андай туура эмес. Туурасы ошол биринчи сажда кылып Аллаху акбар деп отургандан кийин Рабби гафирли деп айтса деле болот. Жана булар кошумча кандай дуа кылса деле эң жакшы дуа ошол Рабби гафирли деп айткан деп айтышат. Жана ошондой эле бул хадисте келгендей вархамни вахдини варзукни важбурни ваафини деп ушул дуаларды кошуп дуа кылса болот деп айтып атат. Андан кийин айтты сумма ясжуду сания кал-ула. Андан кийин экинчи сажданы биринчи сажданы кандай кылган болсо ошондой эле кылат деди. Андан кийин айтып жатат сумма янхаду мукаббиран ала судури кадамайхи. Андан кийин экинчи саждан бүткөндөн кийин таянбастан, колуна таянбастан эле дароо туруп кетет деди. Буга далил бир нече сахабалардан келген. Нуман ибн Башир деген сахаба бир нече сахабалардан ушундай сахабалар намаз окуганда ушинтип турушат эле дейт. Колдоруна таянбай эле дароо туруп кетет эле. Эми ушул жерге чейин бир рекетти намазды сыпаттап бүттү. Биринчи кыскача айтып турган болсок, биринчи туруп, кулан карап туруп, Аллаху акбар деп колду көкүрөгкө чейин көтөрүп эки колду. Андан кийин колду кармап, оң колду, сол колду бидегинин үстүнө мыжыкпай эле коюп, киндиктин астына же киндиктин үстүнө коюп, андан кийин субханик Аллахумма ва бихамдика деп истифтах дуасын айткандан кийин аузу биллахи минаш шайтанир раджим бисмиллахир рахманир рахим деп Фатиха сүрөсүнө альхамдуны окуп, андан кийин бир сүрө окуп, андан кийин Аллаху акбар деп рүкүгө баруу, рүкүдө субхан раббиял азим деп айтуу, андан кийин сами Аллаху лиман хамида деп туруп, андан кийин раббана ва лакал хамд деп ми'ус самаи ва мин ард деп ошолорду дуаларды айтып туруп, рүкүдөн сами Аллаху лиман хамида деп атканда да колду көтөрүлөт. Колду көтөрүп, андан кийин саждага барат. Аллаху акбар деп саждага барат. Андан кийин сажда кылып субхан раббиял а'ла деп айтат. Сажда кылганда 7 мүчөсүнө сажда кылат. Чекесине жана эки алаканга, эки тизеге, эки таманга. Субхан раббиял а'ла деп айтат. Андан кийин эки сажданын ортосунда отурат, Аллаху акбар деп. Ал жерде да Рабби гфирли деп дуа кылат. Андан кийин кайра сажда кылат. Аллаху акбар деп. Андан кийин саждада да ошол эле дуаны айтып, анан кайра Аллаху акбар деп түз турат. Бул биринчи рекет бүтөт. Эми биринчи рекет бүткөндөн кийин бул алмай жатат. Ва юсалли рака сания кал-ула. Ошо экинчи рекетинин дагы ошондой эле биринчи рекет сыяктуу эле окуйт деди. Бирок экинчи рекетте жанакы дуаны айтпайт. Башындагы истифтах дуасын айтпайт. Субханик Аллахумма дегенди айтпайт. Андан кийин айтып жатат сумма яжлису лит-ташаххудил аввал. Андан экинчи рекет бүткөндөн кийин, экинчи рекет саждадан кийин ташаххудка отурат деди. Ташаххудка отурганда эмнени айтат? Эки кол жанакындай отуруп, экинчи рекетте отургандан кийин эки колуну эки сандын үстүнө коюп отурат, анан ушул дуаны айтат деди. Ат-тахияту лиллах вас-салавату ват-таййибат. Ассаламу алейка айюхан набий ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейна ва аля ибадиллахи ас-салихин. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Деп ушул дуаны айтат деди. Андан кийин айтып жатат, ушул ат-тахиятты окуп бүткөндөн кийин, эгерде намаз 4 рекеттик болсо, сумма юкаббиру ва юсалли баки салатихи бил-фатиха фи кулли рака. Андан кийин Аллаху акбар деп кайра турат деди. Туруп калган 2 рекетти, эгер 3 рекеттик болсо 1 рекетти, 4 рекеттик намаз болгон болсо калган 2 рекетти дагы ушундай окуйт дейт. Бирок Фатихадан кийин сүрө окубайт деди. Фатиханы гана окуйт деди. Эми бул акыркы 2 рекетти дагы Фатихадан кийин сүрө окулабы, окулбайбы деген алымдардын арасында талаш маселе. Негизи окуса дагы окубаса деле ал намаз туура эле болот. Бирок кайсынысы жакшыраак дегенде кээ бир алымдар айтат, негизи окулган жакшыраак сүннөт дейт. Буга далил Сахih Муслимде келген хадисте Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям намазын сыпаттаганда айтышат. Биз Пайгамбарыбыздын зухур, пешин намазын окуганда анын биринчи, экинчи рекетинде сажда сүрөсүнү окуганчалык эсептейт элек дейт. Сажда сүрөсү деген бул узун сүрө. Биринчи, экинчи рекетте ошончалык. Ал эми андан кийинки 3-4 рекетте ошонун жарымычалык дейт да. Демек, ошонун жарымычалык болгондон кийин ал Фатихага дагы кошумча окуган болуп эсептелет. Анткени сажда сүрөсү ал узун сүрө. Эгерде
Фатиханын өзүнүн гана чектелген болсо, ал анын жарымчалык болбойт. Сахабалар пайгамбарыбыздын намазын сыпаттаганда ошондой деп сыпатташкан. Биринчи зухурдун эки рекетинде сажда сүрөсүн окуганчалык убакытта ушунчалык созуп окуган, андан кийинки эки рекетте ошонун жарымчалык деп айткан. Демек пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кийинки эки рекетке дагы сүрө кошкон деген майны. Ошон үчүн алымдар айтышат, эгерде ага дагы сүрө кошсо, бул жакшы деп айтат. Эми бул аттахиятуллах ва салават деген жанагы зикирге далил, ал Сахih Бухари Муслимде келген, Ибн Мас'уд радыйаллаху анху риваят кылган хадисте келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам намазда ошол аттахиятуллах ва салават тайбат деп айткыла деп үйрөткөн. Андан кийин айтып жатат: "Сумма яташаххаду ташаххад ал-ахир ва хува al-mazkur ва yazid ala ma taqaddam." Эми 4 рекеттик намаз болгон болсо, дагы эки кошумча эки рекетти окугандан кийин анан дагы кайра ташаххудга отурат дагы жанагы аттахиятуллах ва салават дегенди окуйт. Андан кийин ага кошумча кылып дейт, ушуларды окуйт деди. Биринчи: Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим иннака хамидун маджид. Ва барик аля Мухаммад ва аля али Мухаммад кама баракта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим иннака хамидун маджид. Ушул салаватты айтат деди. Аттахияттан кийин акыркы рекеттерде ушул салаватты айтат деди. Демек биринчи ташаххудга отурганда бул салаваттар айтылбайт. Жөн эле аттахият менен чектелет. Эми акыркы ташаххудга отурганда, акыркы рекетте ушул салаваттар айтылат. Буга далил Сахih Муслимде келген, Сахih Бухари Муслимде келген хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан сахабалар сурашты: "Биз аттахиятты билдик, бирок салаватты кантип айтабыз?" дегенде пайгамбарыбыз ушул сыпатта айтты: "Кулу Аллахумма салли аля Мухаммад." Силер ушундай деп айткыла деди. Эми андан кийин айтып жатат, салаваттарды айтып бүткөндөн кийин ушул дуаны окуйт деди. Аузу биллахи мин азаби джаханнам. Я Аллахым, мен сени тозок отунан коргооңду тилеймин деди. Ва мин азабил кабр, жана кабыр азабынан. Ва мин фитнатил махья вал мамат, жана ошондой эле фитналардан, жашоонун жана өлүмдүн азгырык фитналарынан сактоону, жана ва мин фитнатил масих даджал, ошондой эле даджалдын азгырыгынан, фитнасынан сактооңду тилейм деп ошону ушул дуаны окуйт деди намаздан кийин. Буга далил болсо, бул да Сахih Бухари Муслимде келген хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул намазда ташаххудтан кийин ушул дуаны окугула деп келген. Андан кийин айтып жатат: "Ва яд'уллаха бима ахаб." Эми ушул ташаххудты, аттахиятты айтып бүткөндөн кийин, салаватты айткандан кийин, жанагы дуаны айткандан кийин, андан кийин калашынча өзү каалаган дуалар менен, өзү жактырган дуаларды дуа кылса болот дейт. Буга далил Сахih Бухари Муслимде келген хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жана тахиятты үйрөткөндөн кийин акырында дейт: "Сумма лиятахайяр ахадукум мин ад-дуа а'жабаху илейхи фаяд'у биhi." Силердин бирөөңөр андан кийин намаздын акырында дейт, ошол өзү каалаган, өзүнө жаккан, өзү жакшы көргөн дуаларды тандап, ошол нерсе менен Аллахка дуа кылсын дейт. Бул намаздын акырында дагы бул дуанын кабыл болуучу убакыттарынан. Ошол кезде сүннөттө келген дуаларды жаттап, жакшы дуаларды кылган, бул жакшы сүннөт. Андан кийин айтып жатат: "Сумма юсаллим ан яминиhi ва ан ясариhi. Ассаламу алейкум ва рахматуллах." Андан кийин оң жагына жана сол жагына ассаламу алейкум ва рахматуллах деп салам берет деди. Буга далил Сахih Муслимде келген хадисте Жабир ибн Самра деген сахаба айтат: "Кунна иза саллайна ма Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам, кунна ассаламу алейкум ва рахматуллах, ассаламу алейкум ва рахматуллах." Биз пайгамбарыбыз менен намаз окуганда ушинтип ассаламу алейкум ва рахматуллах, ассаламу алейкум ва рахматуллах деп айтчыбыз деди. Ушул салам берүү менен, оң жака сол жака салам берүү менен намаздын сыпаты бүтөт. Ушул жерге чейин бул алым намаздын кантип окулуу сыпатын үйрөттү. Эми мындан кийин ошол азыркы айтылган, эскерилген амалдардын кайсылары фарыздар, кайсылары сүннөттөр, ошолорун баяндайт. Бүгүнчө иншалла ушул жетиштүү. Субханакаллахумма ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Саллаллаху алейхи ва саллям аля хайри халқи Мухаммад ва аля алиhi ва сахбихи ажмаин.